урматтуу телекөрүүчүлөр түз эфирде сары студияда адаттағыдай мен Мұрат жолукеев ал бүгінгі біздің биздин темабыз құрғақ кучуктун алдын алу алуу жана бул илдеттен туберкулездон башкача айтканда айыкса болот дегендин тегерегинде болмақшы. ал жөнүндө кененирээк маалымат алу үшін атайын студиябызга біз қадірлі қонақты адис шақырғанбыз. чакырганбыз сат берсеңіздер, сиздерди таныстыра өтейін. эмир жумалиев юсаидтин құрғақ учукту айыктыруу долборының клиникалық тобының жетекшісі, врач фтизиатр эмир закирович студияыа келіптір, келиптир саламатсызбы саламатчылык эскерте кетейин түз эфирдебиз эгерде айтылып жатқан ушу кургак учуктун алдын алуу же болбосо бул илдеттен кантип деген суроолоруңуздар же пикирлериңиздер ойлоруңуздар болсо анда 67 01 91 сандарын теріп түз байланышқа чыксаңыздар болады. Мен биринчи эле суроом урматтуу жалпы телекөрүүчүлөргө маалымат беріп кетсек бұл кандай ошо түшүндүрүп койсоңуз чоң рахмат ошол жыйырма төртүнчү март бир миң сегиз жүз сексен биринчи жылы жыйырма төртүнчү мартта роберт кох ачкан күн болгон ошого ылайыктап биз дагы ошол жыйырма төртүнчү мартты ошол март айында көбүнчө жарандарга биздин жарандарга маалымат бергени көбүрөөк көңүл бурабыз ошол себептен айтып кетсек сиздин эфириңизге чыгыруу чоң рахмат сиздин көрөрмандарга айта кетсек курак учуктун биринчилик баягы белгилери бул деген жөтөл болушу мүмкүн ә, жөтөлдө ә, баягы эки жумадан жогору жөтөл бейтаптарды бі биз бүгүнкү күнү курак учук белгиси болду деген эсептейбиз андан тышкары кургак учук менен адамдар қандан тышкары өпкөсүнөн болбосо дагы башка кандай бир ә, сөөктөн болушу мүмкүн же кандай бир башка органдарда курак учук турган болсо анда жөтөл деле болушу мүмкүн эмес да мисалы үчүн балдарды алып кетсек балдарды көбүнчө кургак учук ошол бездерден болот бездери чоңоет ал эми бездеринен эле курак учук боло турган болсо жаш балдардыкы жаш наристелердики булар деген жөтөл болушу мүмкүн деле эмес да ошол себептен биздики бүгүнкү күнү үй бүлөлүк дарыгерлер жана фтизиатрлар көбүнчө убактдагы жөтөлдөн тышкары башка белгилерине да көңүл буруш керек да жөтөл деп калдыңыз да ошо жөтөлдүн дагы мындай кургак жөтөл болобу же кандай мындай түрлөрүнөн да байкаса болобу албетте кургак кучук менен чалдыккан бейтаптардыкы ошол жөтөл болгондо эки жумадан жогору жөтөл боло турган болсо аныкы кургак жөтөлдөн уже баягы какырык менен чыккан жөтөлгө өтүп кетиши мүмкүн да ошол себептен мен дагы чакыр айта кетет элем эгер кургак эгер жөтөлүңөр силерки симптом жөтөл боло турган болсо эки жумадан жогору боло турган болсо сөзсүз ошону кургак учукту ойлобой четке какпай ошону ойлоп баякы өзүңөрдүн борбордук ә, медикалык жерге барып үй бүлөлүк дарыгериңизге кайрылып біріншіден, біріншіден жөтөл болса какырык тапшырууну мен силерден сурана кетем Өзіңіз айтып қалдыңыз, ә, телекөрүүчүлөргө кайрылып ә, үй бүлөлүк дарыгерге кайрылыңыздар деп ошол боюнча кенен маалымат берип койсок да жерлерге барыш керек өзүнөн ушул симптомдарды байкап атса жарандар жана ал үчүн кандай документтер талап кылынат та? бүгүнкү күнү эгер кургак менен бл белгилүү болбосо делеөн эл жөтөл болсо эки жумадан жөтөрүп жогору жөтөл же баягы өзүңөрдүкүн байкасаңар көптөн бери жөтөлүп аттым эле деген өзүңөрдө суроолор пайда боло болсо так өзүңөрдүн жаныңардагы бул деген баягы үй бүлөлүк топко кайрылып ошол жерде өзөрүңн үй бүлөлүк дарыгериңерге кайрылсаңар болот да ал жерден сөзсүз Ә, силердики ушондой белгилер боло турган болсо сөзсүз ошол жерден силердикин какырыгыңыздарды алат дагы анализге жөнөтүлөт кээ бир учурлар бар бейтаптар баягы эми биз кыргыз болгондон кийин баарыбыз бир тууганбыз бири бири менен баягы сөз айтышып анан кээ бирлер бири бирин эле баягы дарыгерге жеткирбей кандай бир маалыматтарды бөлүшүп баштайт экен бирөө чай ичип отурганда айтып калса меники жөтөл болот эле а сен тиги врачка барсаң деп эле Герлерде ошолор баякы үй бүлөлүк дарыгерге жөнөтүлбөй эле түздөн түз курак учкка каршы борборлоруна же болбосо баякы башка башка илдеттер менен дарыланган больницаларга барып калышы мүмкүн да ошол жерде дагы баягы какырык алынып сөзсүз курак учукка анализге жөнөтүлүш керек да канча күндө ошо анализдердин жыйынтыгы чыгат биздики бүгүнкү күнү акыркы чыккан ошол женэксперт деген аппарат бар бул деген днк ошол курак учукту козгогон таякчанын днксын издеп табылган женэксперт аппаратыбыз бүгүнкү күнү эки сааттын ичинде ошол жыйынтыгын чыгарып берет да демек ушул жөнүндө кененирээк маалымат берип кетсек ушул аппарат жөнүндө заманбап айтып койсок бүгүнкү күндө биз билебиз ушу сиздердин борбор ушул а тараптан каржыланып жаткан ушул илдеттин алдын алуу боюнча өтө чоң иштерди аткарып атат алардын бири эле ушул заманбап технологиялар башкача айтканда санариптештирүү багыттарында да иштер алып жүргүзүлүп атат демек кыргызстандын ар аймактарында шарттар жок болгон учурлар болгон убагында билесиздер э үй бүлөлүк дарыгерлер ошол баягы какырыктын куюлган идиштерин жарым күндөп бир күндөп атайын борборлорго алып келип жүрүшкөн да бүгүнкү күндө бул тараптан силер жакта алыктуу иштер жүргүзүлүп атат э албетте бүгүнкү күнү биздики баякы эми бул арзан эмес аппараттар жан эксперттер бүгүнкү күнү биздин кыргызстаныбызда толықты жетишчүүлүк барды. Барды бар да ар бир ар бир аймактарда бар кээ аймақтарда аймактарда бир эмес экиден турат ә, баягы саны көп аймактарда мисалы үчүн чүй облустунда ә, баткенде бар э ә, бул ә, нарын талас деген аймактарда бирден аппарат бар эми башка аймактарда саны көп болған аймактарда көбүрөөк жан эксперт аппараттарда бар да бирок бул деген эми баягы жан эксперт аппаратты ар бир гсв ар бир фабка коюштай мүмкүн бүгүн жок ә, бунун кереги да жок эмне ә, себептен анткени бүгүнкү күнү биздики кыргызстанда ушол биздин долбоордун негизинде жасап чыгылган транспортная система деген бар булар деген бейтап өзүнүн жеринде какыкты тапшырса ал жерге транспортный система келип какырын алып кетип баякы gineксперт турган жерге қақырықты жеткирип барыш керек ал ошол жерден ә, лабораторияда иштеген медайым, şey лаборант ал деген ошол какырыкты алып ошол аппаратқа кергізіп, жиынтығын шығарып mm -hmm. ә, ә, бериш керек да сиз айттыңыз ал деген ал аппараттар Бірақ қайға айтып кеткендей ар бір биздин аймагыбыз бұл бұл аппараттар жетиштүү ү демек өтө эле жеңилдиктер пайда болгон экен албетте албетте бул деген эми айта кетсек кайра заманбап технология деп аткандан кийин бул деген эми жүз пайыз деп да айтпасам жыйырма беш пайызга чейин кургак учук бейтапта барбы же жокпу деген суроого жооп бериши мүмкүн да бүгүнкү күндө бул фтизиатрларга гана эмес бул үй бүлөлүк дарыгерлерге дагы абдан жардам берүү максаттан жасалган да эмне себептен анткени үй бүлөлүк дарыгерлер эми жөтөлүп атат деген бейтапты құрғақ учук деп ойлайды да ал эми эмне деп ойлошу мүмкүн суук тийип қалды сасык тумоо сасык тумо кээ бирлер көз тийди деп айтып атышат ал эми бүгінгі күнү біздің үй бүлөлүк дарыгерге бул эмне себептен дагы жақсы егер ошол анализге жөнөтүп кое турган болсоңор ал ошол жеп суроого жооп берипкургак учук барбы па ал эми жоқ құрғақ учуктун таякчасы какырыкка табылған жоқ дей тұрған болсо анда басқа илдетті издеш керек да ошол жерден үй бүлөлүк дарыгерге дагы бул абдан керектүү методго деп ойлойм да құрғақ учуктун алдын алу илдет бул илдетке кабылган жаранды эртерээк айыктырууга да чоң көмөк берет экен албетте албетте туура айтып атасыз бул эми кургак учук биз деген эмнеден бул деген биринчиден инфекциялык оору да ар бир жугуштуу ар бир жаран баягы кургак учук менен чалыккан адам эгер өзүнө эрте алдын алуу дарт коюлбаса кургак учук деп ал балким биле бербейт өзүндө кургак учук бар экенин туурабы ал эми баягы эле туугандардын арасында баякы жакын жашаган достору үй бүлөлөрүн өзү жөтөлүм бар бирок менде курак учук барбы жокпу билбесе ал деген жууштап жүрө берет да ошол себептен эгер ошол анализ тапшырып кое турган болсо мен кайра биздин жарандарга кайрыла кетет элем урматтуу жарандар силер эгер өзүңөрдө эки жумадан жогору жөтөлү байкасаңар өзүңөр үчүн үй бүлөңөр үчүн дагы жакшы маалымат бериш үчүнсилер деген ушул какрыкты барып тапшырып койсоңуздар болот бекер бекер албетте бекер бүгүнкү күнү курак учукка керектүү анализдердин баары бекер даарылануу дарылануу да бекер бүгүнкү күнү бүгүнкү күнү биздин саламаттык сактоо министрлигибиз жана фонд менен чогуу абдан жакшы нерселер жасалып атат бүгүнкү күнү биз эми билет болушуңуздар керек биздин донорлор глобальный фонд деген донор бар булар бизге ал эми ар бир курак учукка каршы дарыларды алып берчү да то есть биз баякы биз өкмөт жактан биздин өкмөтүбүз бизге кураг учка чалыккан бейтаптарга даары алып бере албачу анткени каражат жок ал кымбаттар дагы ал дарылар дагы дары дармектер дагы арзан эмес да ал эми бүгүнкү күнү абдан жакшы жак кайсы болуп атат бүгүнкү күнү биздин саламаттык сактоо министрлигибиз биринчи катардагы дарыларга баягы сезимтал формасы деп атабыз анткени туберку курак учука экиге бөлүнөт сезимтал формасы жана дарыларга туруктуу формасы болуп бөлүнөт сезимтал формасы бейтаптарга бүгүнкү күнү биздин өкмөтүбүз саламат сактоо министлиги өзүбүз өзүбүздүн каражатыбызга дары донорларды атабыз да баягы донорлордон акырындан колубуз бошоп ал эми бүгүн а ал ошол курак формасына қанша бейтап шалдыққан десек 100 пайыз бейтаптарды алып кетсек курак учук менен ошонун жетимиш пайызы бул деген сезимтал формасы ошондо мында айта кетсек биздики бүгүнкү күнү биздин өкмөтүбүз саламатт ошол пайыз чалдыккан ә, коргоочуларга дарыларды өкмөт өзү алып берип атат да бул эң жакшы нерсе эң жакшы жакшы дагы мындай эл ичинде жалпы негизи терминологияда ушул кургак учукту социалдык оорулардын катарына киргизген да алдыңкы катар анын себеби эмнеде бул эми баякы кургак учук менен чалдыккан ким дегенде биздики баягы сыр убакта калып калганда бул деген баягы эми начар шартта жашаган адам баягы тамакты толук жебеген анын баары эмне себептен болот анын баары деген эмнеге алып келиши мүмкүн алардын баары деген баягы ар бир адамдын өзүнүкү иммунитет деп коебуз го баягы өзүнүн баягы организмдин ичиндеги ошол кандай бир инфекциялар менен кол салган мушташкан мындайча айткандай клеткалар болуш керек да ал эми тамак толук жебеген киши жана бир ббашкача условиялар жашаган адамдар булардыкы баягы иммунитеттери төмөндөйт да иммунитет төмөндөгөн сайын ар бир инфекция болсо ал деген ошол ошондой илдетке алып келиши мүмкүн да бирок мынтип айтып кетсем болот бул инфекциялык оору буга сөзсүз ууштур деп жугуштуу буга сөзсүз контакт керек ал эми условиялары бул деген вторичный фактор деп коебуз ооба контакт болуп жугуштуу жуккандан кийин гана анан башка факторлор болсо мына биз айттык тамак начар же болбосо үй бүлө шарты начар болсо анда ал оору эртерээк козголот да бирок кайра эле инфекция болгондо бул жугуштуу бул контакт керек биз буну кантип алдын алышыбыз керек курак учу менен ооруп жаткан адамды эртерээк табып аныктап ошону лечение даарыланганга туура дарыландын жолуна койсок анда биздики дагы баягы могул да төмөн саны азада төмөндөш керек да эмир мырза келиңиз ушул жерден адис катарына көп жылдардан бери белгилүү ушул фтизиатр катары айтып өтсөңүз да биздин карапайым калк ичинде ушул илдетке чабылган кабылган адамдарга эле ой бул учук кургак учук менен ооруп туберкулез болуп калыптыр мындан алысташыбыз керек буга жолобошубуз керек балама жугат тукумума жугат керек болсо учурларда кай бир мезгилдерде мынакей фактылар бар кездешкен бул кургак учук менен ооруган кыз экен муну келин кылып албашыбыз керек деген дагы мындай элде бир карапайым элде мындай караңгы түшүнүктөр бар да сиз дарыгер кесіп катары айтсаңыз бул туурабы туура меспе. Бұл абдан тұра емес нерсе анткени кургак учукка чалдыккан адамдар бұлар деген биздей эле адамдар булар біздің биздин арабыздан бір караңгы жерге кетип калбашы мүмкүн емес эмне себептен анткени бұл айып кете тұрған илдет айып кете тұрған ору. Бұны просто башына туура диагноз коюп туура лечения коюш керек тұра туура даарыланганга ал эми курак учукка адамдар ооба биринчиден эгер бул көпкө аныкталбай жүрсө ооба жугуштуу ооба жугуштуу бирок бүгүнкү күнү биздики курак учка жугуштуу боло турган болсо ал деген баягы какырыктын анализинен билинет да эгер ал жугуштуу деп какырыктын анализи келе турган болсо аны деген бүгүнкү күндө бизде кыргызстанда ар бир аймакта өзүбүздүн борбордук курак учкка каршы борборлор бар да ошол жерге өздөрүнүн отделениялары бар ошол жерге ал бейтаптар жаткырылат дагы ай сайын какырык тапшырып турушат ал эми ошонун какырыгы жугуштуу формадан жугуштуу эмес формага өтүп кеткенден кийин ал бейтап деген баягы үй бүлөсүнүн арасына эле кайра келиш керек тууган уругу менен аралашып мурдагыдай эле жашоосун улантаберсе албетте вот ушул учурдагы дагы аябай бизге бүгүнкү күнү тоскоолдук жаратып аткан ушул сиз жаңы эле айтып кеткен стигма дискриминация болуп аткан нерселер болуп атат анткени тиги больницадан чыгып бейтап больницадан чыгып келгенден кийин туугандардын арасынан дагы коңушулардын да арасынан дагы сөздөр болуп баштайт экен сен курагы учук больницада жаткан турбайсыңбы сен эми кандай эми шеринеге барбайбыз эми той топурларга барбайбыз куран окутуу аркы беркилерге барбагыла тигини чыкырбагыла деген сөздөр болот экен ал эми бишкек шаарында бұл кичине мындай билинбесе ал эми айыл аймақтарда аябайэе абдан анткени алардын баары бири бирин тааныйт да анан ошол жерден сөздөр чыкканда сөзсүз бул деген бейтапка катуу тийет биздики бүгүнкү күнү бейтаптар ошондон уялыш үчүн баягы кыргыздарда албетте бүгүнкү күнү кыргыздарда эми менде өзүм айтып кетсем баягы эл эмне дейт кеп аябай нерсе бар эмеспи ал эми мен эми азыр айылга кантип барам тиги эмне дейт бул эмне дейт ошол себептен биздики бүгүнкү күнү курак учка чалдыккан бейтаптар ушул айылдан өзүнүн үй бүлөсүнүн жанынан дарыланганды бүтүрбөй башка жака барып мисалы үчүн башка аймактан болсо бишкекте квартира сниматэтип бишкекте лечениясын бүтүрүп алгандан кийин барып атпайбы бул деген канча каражат туурабы ошол эле квартира төлөш керек канча анан туугандарын көрө албаса бул деген абдан ушул баягы адамды бурчка кагып кое турган нерсе да ушол себептен мен дагы кайра кайрылып айтат элем биздин жарандарга курак учука илдеккен бейтаптар булар биздей эле бейтаптар булар бул бул дарыланып аягына чыга турган илдет буга биз баягы бурчка такпай буларга биз кайра жардам бериш жардам бериш керек албетте туура айтып атасыз ал эми биринчиден ким буга жардам берет экен тууган уруктары э жакындары бейтап силерге больницадан чыгып айылга келдиби коркпогула коркунуч жок больницадагы стационарларда дагы иштеген фтизиатрлар жөн эле бейтапты чыгара бербейт ал эми ооба бул жугуштуу эмес экен деген учурда гана бейтапты выписка силерге эгер ошол бейтап ушундай келип кала турган болсо сарсанаа болбоңуздар бул жугуштуу эмес баягыдай эле кылган мамилени кылышыңыздар керек анткени бул кайра эрте дарыланып бүтөт эгер бейтап мисалы үчүн он беш ай дарыланыш керек анан ал деген дарыланып баратып кандай бир баякы жаман мамиле болуп эметсе бул кайра эле иммунитет өзүнүкү төмөндөй берет hmm. дарыланган он беш айлык дарыланган балким он сегиз айга уланып кетиши мүмкүн ошон үчүн келгиле бирге ошондой адамдарга бейтаптарга жардам көрсөтүп кандай ә, ә, жардам болот эми жок дегенде биринчиден мамиле жактан э мамилебиз түз болуп аларды баягы бурчка такабай ә, болгондой эле мамилени кылышыбыздар керек да мын эл жөнүндө айтып калбадыкпы ушул жерден да сиз фтизиатр катары айтып өтсөңүз көбүнчө ушул илдетке кабылган жарандарга баягы элдик дарыгерлерге баргыла көзү ачыктарга баргыла иттин этин же кашкулактын майын ич жана башка баягы элдик методдор бар да ошолорду колдонсоңор эле айыгып кетесиңер деген мындай ой жаралат да сиз айтсаңыз адис катары туурабы туура эмеспи эми карасаңыз канча ә, жылдан бери бул таякча ачылган э ә? канча жылдан бери бир эле кыргызстандын дарыгерлери эмес дүйнө жүзүнүн дарыгерлери бул таякчаны дагы эле изилдеп жүрүшөт дагы эле себептен ушунча жылдан бері, біз ушул курак учукту алекпиз эмне бүгүнкү күнү ушул курак учукка илдетине ә, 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 чалынган адамдардын саны төмөндөбөй атат деген суроолор берилип жатат да аны мындай карай кетсек ә, сөзсүз ә, бул таякчаны кана курагы учка каршы дарылар менен жок кылыш керек да анткени исследованиялар жүрүп атат ар бир дарыны бейтаптарга берип көрүп атышат бүгүнкү күнү биздики жакшы жакшы режимдер пайда болуп атат дарылангандардын анан ошону айта кетсек көп сиз айтып кеткендей жаңы элеки суроолор болуп эле меники деле туберкулез болгон анан мен тигин барып иттин этин жедим анан балким аныкы туберкулез эмесди балким ооба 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 ообада балким ошондой болгондур да анан мен аны шорпосун ичип койдум эле анан этти жууп койдум да сонун болуп жүрөм азыр карачы деп эле албетте бул нерсеге мен кошула албайм эмне себептен анткени биз деген дарыгерлер катары биз деген баякы жазылган өткөн баягы анықталған ғана нәрселерге ә, ениш керек да эмне себептен анткени бирине бири түш келбейт экен ал эми ошол баякы ә, иттин этин жедим эле дегендер булар деген балким жегендер мен аны жок эми силер аны желе деп айта албайм бул нерселер баягы иммунитет деп айтып кетпедимби жана ошону көтөрүшкө эл гана керек да ә, ооруну ә, ә, албай айыктыра ал албайт айыктыра албайт эми булар деген адамдын иммунитетин бул тамак аш менен көтөрсө көтөрүшү мүмкүн биро сіз айтып атандай кох палочкасы кала ал бир күнү кайра чыгат ал деген бүгүнкү күн мен айтып атпаймынбы жылдан бери ушул биз таякчаны ал деген адам сыяктуу эле ақылды таякча да муну кичине башка нерселер уруп талкалап баштаса бул өлүп калбаш үчүн бул баягы жашынып баштайт уктап калат таякча уктап калса адамдыкы баягы белгилеринин баары адам ойлоп калат мен бүттү даарыланып бүттү мен сақайдым, депші. ал эми ал таякча кайра ойгонот дагы өзүнүн баягы убактысы кайра баякы ошол ооруну кайра козгойт да ушул жерден урматтуу телекөрүүчүлөр мен даг баса белгилеп айта кетейин мынакей урматтуу биздин эмир мырза айтып өткөндөй эле эгерде ушул илдетке чабылган кабылган адамдарга араңыздарда тааныштарыңыздардан туугандардан болсо сөзсүз түрдө мамилени өзгөртпөй аларга тескерисинче психологиялык жардам көрсөтсө сөзсүз түрдө илдеттен айыгууга чоң көмөк болот экен андан тышкары экинчи ушул бөлүктө айта турган маанилүү маселе бул сөзсүз түрдө эгерде жөтөлүңүздөр болсо тийиштүү үй бүлөлүк дарыгерлердин арасындагы врачтарга кайрылып өзүңүздөрдүн анализдерди тапшырып нарстарды тапшырып аныктап илдеттен айыгууга тезирээк тезирээк камылышыңыздар керек экен себеби эң башкысы кургак учуктан адамдар айыгат маалыматтарды ушул боюнча көрдүңүзбү биз айтып атабыз жанатан бери эл ичинде ар кандай кептер жүрөт депчи туура так маалыматтарды кайсыл жерден алып туруштар алып турса болот да жарандар биздики бүгүнкү күнү ушул кайра эле биздин долбоордун негизинде биздики бүгүн улуттук физиатрия борборунда өзүнүн баягы электрондук сайттар ачылган ар бир дарыгерлердин кабинеттеринде курак учук боюнча маалымат жазылган алардын баарын баягы саламаттык сактоо министри менен бири менен чогулушуп биз алардын баарын тактап туруп андан кийин баягы принтинге чыгарып туруп ошол маалымат катары берип атабыз да бунун көп болсо бир беш алты баякы эң негизгиси негизги нерселер бар да бул жөтөл сиз айткандай э баягы башка илдеттердин айырмачылыгы э ооба ооба айта кете кер ошол нерселер ле баягы айтып кеткендей кургак учуктун эгер эки жумадан жогору жөтөл боло турган болсо анда сөзсүз белгиси болушу мүмкүн кургак учуктан тышкары адам түнү тердеп алсырап атса дагы болушу мүмкүн ал эми дененин баягы табы өтө көтөрүлбөйт баягы мисалы үчүн башка вирустун оорулары менен салыштырмалуу бул деген отуз жети үч отуз жети төрт кээ адамдар бул температураны белгилебей деле коюшу мүмкүн баягы өзүн жакшы эле сезип да <coughs> ал эми качан градусникти алып биз коебуз баягы болбой башыбыз ысык болуп анан карасак эле отуз сегиз беш отуз е сөөктөр оорп баштагандаооба ал эми бул курал учуктун баягы дене табуу бул деген отуз жети үч отуз жети төрттүн баягы суеы температура деп коебуз ошол учурда кармалып турат да ал эми кайра айтып кеткендей жаш балдардыкы алардыкы сөзсүз бездеринен көрүш да ошол нерселердин баары эгер балдарды азыр могул жерден токтолой кетсем балдарды кандай биз дагы ымыркайларды э наристелерди ооба наристелерди кандай кылышыбыз керек бул деген биринчиден баягы контакт карашбыз керек биз айтпадыкпы бул инфекциолук оору балдарды биз кантип аныкташыбыз керек бул деген сөзсүз атасынан же же кандай бир башка жакындарынан тууган уруктар тууган уруктарын аныкталса илдети коюлса анда сөзсүз тегерегинде жүргөн адамдардын баары обследованиядан өткөрүш керек да бул деген контакт болду да көбүнчөдөн баягы беш жашка чейин балдар ошолордуку эмне себептен анткени беш жашка чейин баягы баланын иммунитети начар болгон үчүн ошол балдар көбүнчө беш жашка чейин ушул курак учук башталып кетиши мүмкүн да ошолорду биз биринчиден контакт болгондон карап баякы эми биздин телекөрүүчүлөр деле билт болуш керек проба манту деп коет мурда баарыбызга эле ооба колго шайганоаягы анан сууга суулатпа анан тырмаба деп бизге баягы рекомендацияларды дарыгерлер берчи бүгүнкү күнү эгер байкай кетсеңер мектептерде баягы мындай массово андай нерсе жасалбай калган бул деген азыр по показаниям деп коет показаниясы кайсы бул деген эгер бул бул бала эгер контактныйдан болсо же болбосо башка бир интернаттарда болсо баягы көп баягы скопление населения деп коет ошол жерде баягы курагычу аныкталып калса ошол жерде сөзсүз өткөрүлөт баягыдай а негизи жаран өзү мисалы балдарын ушу алдын ала илдеттен билгиси келсе барып ушу мантыга биз айтып аткан тапшырса болобу баласын баласын албетте өз каалоосу менен бул бул нерсе проб манты деген нерсе бул деген баягы эле өздөрүнүн борборлорунда үй бүлөлүк медикал брборр борбор ооба эгер кандай бир белгилер болуп атса кайра эле айтып атпайбызбы кайра эле кайрылып кетейин биздин телекөрүүчүлөрө белгилериңерди өзүңөр байқа турган болсоңор пожалуйста барып кайрылыла бізге кайра ерте анықтасақ эгер эрте аныктасак эрте бул илдетти коюп туура дарылангандын жолун коюп койсок эч тарсанболбоңуз бул дарылана турган оору советтер учурунда мен өзүм эле башыман өткөн эмир мырза кичинекей тарыхты айтып берейин ошо бешинчи класта баарыбызга үшінтіп манты жазап, меники қызарып шишип шығып мен быстровкада перевалвазадагы ушул атайын адистештирилген балдар бөлүмүндө hmm. e, 40 күн ооруканада жатканмын андан тышкары андан кийин 2-6 класты мен соқылық районунда белогорка айылындагы ушул атайын интернатта алты ай лечения дарыланып андан тышкары окуганмын да демек алдын алып балким ошол убакта менде деле бир болгондур ушул коктун таякчасынан бир белгилери айыгып чыктым десем болот да демек телекөрүүчүлөрдүн арасында деле эмир мырза эгер ошондой кандайдыр бир белгилер сиз айтып аткан жогоруда болсо эч коркпостон эле барып баягы анализдерин тапшырып аныктап алса болот экен да албетте эч коркпош керек эч уялбаш керек илдеттин алдын ала жүрсөк ден соолугубуз өзүбүздүкү чын болот андан тышкары жакындарыбызга туугандарыбызга ал илдетти ооруну жуктурууга шарт түзбөйбүз э албетте сиз туура айтып кеттиңиз мынакей айттыңыз алты айдагы дары бул деген бүгүнкү күнү алдын ала турган дагы бүгүнкү күнү биздин Ә, программалар бар да ә, мұрда сіз айтып кеттіңіз алты ай жаттым мына мен уялбай коркпой айтып атам албетте ең ең жақсы деген профилактика деп қояды бұл деген сізге кургак учук илдет сілерге дарт қойылған емес, сілерге бирок проба мантыңуз положительный болып қалды, сізде бұл таяқша болушы мүмкін деген қана кепте сіздің таяқшаңыз болып отырған организмде болгон таяқша баякы илдетке өтүп кетпесин деп ооба бизге ошол алты изониазит деген дарын берген да бул деген ә, химия профилактика деп коет бул деген биз азыр бул кыргызстанда бул нерсе кайра барышыбыз бар керек да ооба мен ошону айтайын деп атканмын барышыбыз керек барышыы керек эмне себептен ә, анткени кургак учук аныкталды уже дарт бар да бунунчу бүгүнкү күнү мындай эономиык экономический жактан да алып кетсек кургак учуктун дартын акча жактан даг кетсек кымбат дарылаш ал эми профилактика алдын алуу бул арзаныраак бүгүнкү күнү биздин өкмөтүбүзгө да жакшы эгер алдын алаа көбүрөөк биз басым кылып эрте аныктап эгер сиздей өткөндөй профилактика катарынан өткөрсөк дартка жеткирбей экономикалык жактан да бизге жакшы болот біз, да ә, ошол себептен биз биздин долбоор бүгүнкү күнү саламаттык сактоо менен жана биздин улуттук физиатрия борбору менен рабочий группа жасалып ә, ал жерде дагы биздин санэпид службанын адистери болуп чогуу болуп биздики бүгүнкү күнү ошол кыргызстандык националдык руководство жазылып атат Үм. ал жерде эми бүгүнкү күнү сиз баса белгилеп бе алты ай жаттым деп бүгүнкү күнү эми кайсы мамасы же кайсы атасы баласын алты ай дарысын ичтирсин деп айтышы мүмкүн конечно мамалардыкы суроолор пайда болот бир жылдап жаткандар бар болчу менин классташтардын арасында ооба да ооба да а бүгүнкү күнү ошол биздики руководство жазыып атат ал жерде баякы заманбап режимдер алдын ала турган режимдер бүгүнкү күнү алты ай эмес 3 ай бир айда эле ич отырған режимдер бүгінгі күні биздин өлкөдө Емі көзіп, мен союз ұшырындағы мен 80 жылдары азыр эми өзүңүз технология өнікті ылдамдатса болот ооба бүгүнкү күнү алты күн айда эмес биз бүгүнкү күнү ошол бир айда же үч айда аягына чыгып кетип жок ылуп кете тургандай режимдерди бүгүнкү күнү биздин өлкөбүз ушул кабыл алган атат ушул протокол руководстволорду эгер ошолор кудай буюрса ишине ашыла турган болсо анда биз ал жактан дагы өзүбүздүн багытыбызды баштайбыз да ә, бул эң жакшы деп да ойлойм себеби илдеттин алдын алуу деп да, көп көп жолу биз сиз да мен да бул жөнүндө эмир мырза айтып өттүк да дарылоого акчабыз үнөмдөлүп атат андан тышкары эң башкысы ошол адамдын ден солуғы өмүр бою сакталып чындаса жашоосуна мындай чоң жардам болот да мына мен элүүдөн аштым качан ооруп качандан бери кудайга шүгүр бул оорудан баягы алыс болуп жүрөм да убагында алдын алып профилактика өткөзгөндүн ә, негизинде биздин убактыбыз акырындап соңуна келип калды Эмир мырза темабыз абдан кызыктуу болуп атат дагы сиздерди эфирден күтөм айтылбай калган сөздөр болсо сиз жалпы телекөрүүчүлөргө кайрылып ә, маегибизди жыйынтыктасаңыз болот рахмат рахмат чакырганыңызга мен ойлойм ушул бир жылда эле бир жолу эмес биз негизи курак учук маселенин суроолорун дайым көтөрүп туруш керек биз бул багытта көп эле иштерибизди алып барып атабыз бүгүнкү күнү биз бүгүн дагы маектешип атканда айтып кеттик биздин бүгүнкү жарандарга көбүрөөк туура курак учук боюнча маалымат беришке аракет кылып атабыз Қайрыл айты айта кетсек урматтуу телекөрүүчүлөр эгер силер өзүңөрдө қандай бір белгілерді, же болбосо туған тууган нарасынарда арасыңарда бір белгілерді, белгилерди мен бүгүнкүүн айтып кеткендей белгилерди билсеңер сөзсіз ойалбастан ұй коркпостон ошол үй дәргерлердің бұр борборуна қайрылып, қақырықты тапшырып аракет кылыңыздар бул өзүңөргө эле гана жакшы өзүңөр болбосо дагы жаныңардагы жарандарга туугандарыңар дагы алар дагы ойлоп ошол дарт барбы жокпу ошонун негизинде чечиш керек да мен дагы бүгүн ушул сегизинчи марттын алдында сиздин эфириңизге келип калыптырмын чоң рахмат ушул учур мен пайдаланып биздин апаларыбызды карындаштарыбызды эжелерибизди жубайларыбызды келе жаткан сегизинчи март майрамы менен куттуктап кетет элем жашооңорду эч качан кургак учук гана эмес башка илдеттерге гана алыс болуңуздар силер ушул баякы берген чачкан мээримдериңиздердин баары ушинтип эле жүрө берсин ал эми силердин күнүңөр да ушул жаздын күнүнө келип калыптыр каначыс кандай сонун эшикке чыксаң маанайың даг көтөрүлөт силер даы ушинтип биздин маанайыбызды көтөрүп татынакай эч илдеттерге чалдыкпай жүрө бериңиздер ден соолукта болуңуздар рахмат эмиль мырза жакшы каалооңузга биздин айымдаргажана ошондой эле убактыңызды бөлүп бизге келип кенен кургак учук боюнча маалымат бергениңизге ыраазычылык билдиребиз түз эфир сиздер үчүн дайыма ачык келип бизге ушул телекөрүүчүлөргө менин суроолорума жооп берип турасыздар деп ишенип кетмекчимин чоң рахмат рахмат урматтуу өз кезегінде мен дагы жалпы кыргызстандык айымдарды алдыда жақырап жаркырап кеткен кирип келе жатқан жаздың бірінші майрамдарынын бірі 8 март аялдардың эл аралык күнү жүректен чын жүрөктөн куттуктап кетмекчимин асыл заттар ден соолукта сак саламатта болуңуздарды жана ошондой эле жашооңуздарды жакшылык курчасында биздин телекомпаниянын жана биздин редакцияның менин режиссерумдун менин операторумдун атынан чын жүрөктөн куттуктоолорду каалап кетмекчимин биз менен чогуу болгонуңуздарга ыраазычылык билдиремин амандыкта сак саламатта болуңуздар